директор. Ее мы поздравляли на сцене в городе Ош. У этой нежной, замечательной девушки начиналось с того, что у нее стоял выбор идти работать кассиром в супермаркет или в Фаберлик. Впрочем, пусть она все сама расскажет. Да. Барсала Кутмангун, но индирижат Петрахмар, индирижат Венатым, Миркиял фамилиям Кожуэра, учимга бриллиант Савстаман, закреплёды бриллиантовый директор мэна. Мен бул компанияна 2 жыл бурун келгенмин, 2018 катталганмын, и ошол күндөн баштап, мен өзүмдү Фаберликтин жылдыздарынын катарына кошкомун. Мага Кудай өзү 3 жол берген. 3 тандоо берген. Биринчи тандоо бул. Азыр эле айтып кетсе, ошол именно сет магазин Фрунзе бар, баарыңыздар да билесиздер, Бишкекте да толуп турат. Вот ошол магазин Ошто дагы ачылган. И ошол жерге или кассир, или продавец болуп ишке кирейин дегенмин. Бул биринчи тандоо. Экинчи тандоо мен өз кесибим боюнча мугалиммин, кайра эле университетте иштегенмин, университетке ишке чыгам деп заявление жазып бергенмин. Үчүнчү тандоо бул Фаберлик компаниясы болгон. Ушул Фаберлик мен үчүнчү тандашым керек болгон. Мен как раз ушул декретте отуруп калгандардан кийин жазылганмын бул Фаберликке. И мага Кудайым чындап эле сонун тандоо берген экен, Фаберлик компаниясын тандадым. Эмнеге Фаберлик компаниясын тандадым? Мен ушул Фрунзе гипермаркетине барганда өзү зарплатаңыз 8000 болот деген. Университетке барсам деле зарплатам 8000 болот деген. Бир ставка саат менен зарплатам 8000 болгон. Эки жака тегенде барсам эге менен алтындай болгон наставниктерим Мирлан Батырхан, Дарья Батырхана, Мирлан айткан мага, кааласаң сага ал жерде гарантия зарплата бар деген. Ошол университетке барсам деле и супермаркетке барсам деле. Вот адамдардын баардыгы эле чындап эле сиздерге каерде гарантия зарплата болсо анан кийин барасыздар. А Фаберликте бизде эч ким сиздерге гарантиясы менен обещать этпейт, келген деле сиздер зарплата аласыздар деп. Вот ошон үчүн көпчүлүк адамдар бул жерге ишене албайт да. Эгер сиздер ушуну чындап эле ушул Фаберлик компаниясына ишенип барсаңыздар, сонун зарплаталарды аласыздар. Ал 8000 евродо болуп калат да. Мен ушул Фаберлик компаниясына келдим и ошол тандоо Фаберлик болду. Мен эки жака тең барбадым, Фрунзеге да барбадым, университетке да барбадым. Фрунзеге потому что мен кайным ишке алам деген эле, ал администратор болуп алам деген, барсам кассир же продавец болуп алам деди. Анан мен ага таарындым чындыгында биринчиден. Жолдошум айтты, сен тууганым болгондон кийин иштетип койсо болбок эле деп аябай жаман кабыл алдым. Бирок чындап эле ошол кайным жакшы кылган экен, жана бир ийгиликсиздин аркасында экинчи ийгиликтүү күн келет дейт го. Вот ошол болгон экен. Азыр рахматымды айтамын, мени ишке албай койгондугум үчүн рахмат деймин. Даже апасынан да айтып жүрөм, ошол балаңыз жакшы эле мени ишке албай койгон экен, ишке албай койгондугу үчүн рахмат айтып барым деймин. Азыр эгер ошол моментте мени ишке алып койгон болсо, мен ушул магазиндин ишине уже сиңип кетет элем, ошо зона комфортам ошол болуп калмак эле, мен Фаберликке кайтпайт элем кайра, Фаберликке келе албайт элем. Потому что азыр сиз бул жерде өзүңүздүн бизнесиңизди качан баштайсыз? Ошол бирөөнүн кол алдында иштеп атсаңыз или мамлекеттин кол алдында иштеп атсаңыз или дагы бирөөнүн кол алдында иштеп атсаңыз, ошол бизнеси таштаганда анан өзүңүздүн бизнесиңизди баштайсыз. Ага чейин сиз баштай албайсыз. Эгер азыр ушинтип менин ордумда отурсаңыздар, тандоону билбей отурсаңыздар, Фаберликти тандай бересиздер. Фаберликке келип мен эмне таптым? Фаберликке келип бир аз мактанып кетейин. Фаберликке келип мен 2018 катталдым. Мен дагы сиздерге окшоп, мына араңыздарда новичоктор бардыр, азыр ишенбей жүргөнмүн, ишенип ишенбейдир, 6-7 айын ишенбей эле өткөргөнмүн Фаберликте акча барбы жокпу деп. Андан кийин менин компанияма өтө то есть командага өтө күчтүү лидер Самара Кеңешовун баарыңыздар эле тааныйсыздар, ошол келди. Вот ошол келин, ал келгенден баштап эле иштеп баштады. Мен иштебей эле жүрдүм, иштебей жүрсөм деле менин балым көбөйөт, күндөн күнгө көбөйөт, уктап турсам дагы кошулат, күндө балым кошулуп калат. Ошон кийин бир күнү отуруп отуруп директор болуп калдым, иштебей эле. Анан каталогко 3 күн калганда уже директор болдум, 3 күндөн кийин Самара келди. 3 күндөн кийин уже Самара атынан чыкты да, ал директор болду. Анан менин отрывым жок, ал отрыв дегенге түшүнөсүздөр да.
сәрді. Атырыс, атырыс балы менің 650 бал болшы. Ошы Самара менің дейін, директор болған, директор шыққаннан дейін, уже 650 бал менің қалды. Вот, ошыл күнден башлап іштердің көсен жаңыл шықпайын. Мен күні түні тұңбай іштердім, чтобы маға атырыс жасашым керек болшы. Мирлан айтты маға, мен атырыс деле білбей, не знай, Мирлан ұшты сөз айтпағынан ұшы жасаласам керек. Мирлан шалды да бар, Мирқиял егер атырыс жасасам, сен 90 мен аласын деді. Мен ойлапында ұшы сразу атырыс жасаған дегенде 90 мен керек. Ошыл 90 мен үшін мен күні түні іштердім. И атырысты бірінші каталогты, ошыл жетпе қалған атырыс, екінші каталог келе уже менікі. Екі мен жасадым, атырыс балым жасадым. Андан дейінгі каталогты менікі афлошин бал, 4600 бал болды. Yeah.